Давай, Роман, ага, чоп, чоп. Ака, сериалам көрөлүк. Йок але. Бир айдан кийин тойум эргеп деп кетемен, ким мени кайтып көрмөйсүз? Ака, баш искалдырып берип турую, окуш кебер айтып барып келема. Упак эти бросаги вию-вию кылып косачы кийин. Бир айдан кийин тойум эргеп деп кетемен, кайтып мени көрмөйсүз? Мамам, их тортум. Дилшода уйга өтүрөрмө, тавык конага бар, моллага дом дейт. Бир айдан кийин туйум эргеп кетип, мен кайтып мени көрмөйсүз. Сенин бактыбы, бактыбы, давай, чакон-чакон, заңар-заңар, давай, бактыбы. Кутурлуги. Аке, уйдамысыңар? Дилшода келсиңер. Футбол көрбөсүңбү? Ха. Сериалды көрөлүк. Эртең кетемен.